Мына кетти балдары. Тайлаке. Мына азыр жакшы, 28-апрель, кудай буйруса, 2021 жыл. Талас жергесине көк бөрү 5-5 оюнуна кетип баратабыз. 9-майга Жалал Абад тандалма командасы, Ачы деген команданын аты менен. Мына келаткан биздин аттарыбыз, КамАЗ жүктөлгөн, тынч аман жакшы келе жатышат, кудайга шүгүр. Тайлага кыйналбай келе атасыңарбы? Мына Таласка кетип бара жаткан Жалал Абад. Мынакей, ушинтип биз кетип баратабыз. Кудай кааласа, бир жеңиштин жакшы кулдунубузду толтуруп.